Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москобар. Москобарга көптөгөн тааныштарыбыз бизге WhatsApp'тан, Telegram'дан жазышып атат. Майрам күндөрү Сахарованын иш графиги жөнүндө дагы айта кетсеңиз, иштейби, кайсы күндөрү иштейт, кандай болот деп. Биринчи эле өзү негизи майрам күндөрү график боюнча кандай болот? Майрам күндөрү бүгүн дүйшөмбү күнгө, пятницага чейин иш күнү болот. Ишемби 29, 30 апрель дем алыш. Андан соң майдын 1-и дем алыш, 2-си, 3-ү, 4-ү, 5-и иш күнү, 6, 7-си дем алыш, 8, 9-у дем алыш. Демек, ушул күндөрдү эске алыңыздар. Сахарованын графиги боюнча дагы сизге азыр айта кетемин. Сахарованын графиги боюнча майда 1-май приема нет, дем алыш. 2-май, 3-май приема нет, график өзгөрүшү мүмкүн деп жазып коюптур. 4-майдан 6-майга чейин график боюнча 8ден 8ге чейин кабыл алат экен, туугандар. Андан соң 7-май приема нет, 8-май дем алыш, майрам, 9-май дем алыш, День Победы, Жеңиш күнү. Андан соң 10-майда прием жок. Андан соң график боюнча кабыл алып кете берет 11инен баштап. Демек, ушул иш күндөрүн эске алыңыздар, иш убактыларын эске алыңыздар. Эгерде сиздердин Сахаровадагы документтер боюнча ишиңиздер болсо, ушул күндөрдү эске алып, сөзсүз түрдө ушул графикке таянып, майрам күндөрү барбаганга аракет кылыңыздар, туугандар. Ал эми граница маселеси, чек ара маселеси боюнча Мухиддинге кайрылсаңыздар болот. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди-чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз, кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз 8 926 213 00 60, +7 965 400 02 93, Мухиддин.